Супер инфогестнин жаңы санында. Гүлшайыр Садыбакасова, Сайкал эч качан 4 балалуу эркекке турмушка чыкпайт. Клара Алибекова, милиция мени коргобой, тескерисинче мазактады. Хорошо, фамилия жөнүн ач, аты жөнүн ким сен? Алибекова Клара Тостат Сунамна, мен буга чейин. Кайсы кызсың? Кыргызстан сулуусу белгилүү модель Бегимай Карыбекова, демөөрчүм бар, ал менин үйбүлөм. Ар бир адамдар демөөрчүгө муктаж, ошондуктан мен демөөрчүлөрүм бар, алар менин үйбүлөм жана эжеке бир туугандарым. Ысык көлдө Мерседес унаасын айдап бараткан 23 жаштагы тез жардам унаасы сүзүп 4 адам мерт кетти. Биринчи экспертизада анын спирт ичимдигин ичкени тастыкталды. Жамбыл Камчиевдин жубайы Бүйсара Асанова. Жамбыл бир учурда катуу көптү. Көпкөнүнөн дагы бир аял да ала койду. Актер Азиз Мурадилаев. Атам өкөбүздүн мамилеби салкын болчу. Эми оңолуп баштаганда ал дүйнөдөн өтүп кетти. Каталония Испаниядан эгемендүүлүк алса, эл классиканын дору бүтөбү. Туура көнүгүүлөрдү жасоону үйрөтөбүз. Аларды аткарсаңыз, 6 айда көрүктүү жана чымыр жамбашка ээ болосуз. Кыргыз ырчыларынын арасында эң кымбат клип кимдики? Макарондордон түрлөп тамак жасаңыз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.